Ассалам алейкум, байке. Байке, сиз жана «Даң даң» деп айткансызбы? Ооба. Видеодо башка жакпа, «даң даң» деп. Байке, сиз чачыңызды боёп атасызбы? Ооба, боётом. Тырмагыңызды боётуп беттиңиз? Жок, достор. А кашыңыз өзүңүздүкү беле же үч бурчтук? Жок, дос, мен могу эмени деле боётум, чачымды делечи. Шугаринг кылдырбайт экенсиз? Жок, кылдырбайм. Тырмагыңыз өзүңүздүкү, э? Дос, өзүмдүкү, мен чачымды деле боётом. Эмне болду, кимсиң сен? Байке, бул соседний комнатада мейкапты иштейм, может, келип жасап кетесиз? Жок, рахмат. Жүрбөйсүзбү, байке? Жок, давай. Жашоодо даң даң эмес турбайсызбы? Мирбек. Братанга көрүндүк берсе болот. Мына. Эми 222ден бул мындай болбой калат го бул эми. Базар жок, базар жок. Рахмат. Базар. Мен деле берип койдум, братан. Мен деле калбайт. Ай, жөн эле койсоң. Да, братан, көрүндүк, братан. Ай, тойлорго көп барат окшойт. Инилеримди чакырып койчу, мен көрүндүк чогултуп алайын, э. Байке, машинеңизге рахмат, аябай пайдасы тийди, көрүндүк чогулттум. Эртең эле өттүңүз, айылга барып мал сал жыйнап келейин, э. Көрүндүк. Рахмат, байке. Алдын моюндан таштап койсуң. Абай, кетсеңиз. Үстүдөн алган эле. Сен мени тааныдыңбы? Жок, тааныган жокмун. Муну айтчы. Тааныган жокмун. Ладно. Маякты ачып иштетип атыптырсың, а? Ооба, иштетип атабыз ушул. Крышаң аябай күчтүү. Катуу деп уктум. Чын күчтүү. Чакырчы ошо крышаңды. Саламатсыздарбы! Биздин ишкананын аты Кант ТШП. Биз жалгыз гана буларга эмес, бүткүл Кыргызстандын жети областы боюнча шипрларды жабабыз. Биздин шипрлар өңгү түсү дагы келишимдүү, баалары арзан жана ошондой эле сапаты өтө жогорку деңгээлде. Шипрлардын кандайдыр бир өңү өчө турган болсо же болбосо жарака кете турган болсо, биз барабыз дагы кепилдик берип туруп, кепилдиктин негизинде силерге кайрадан жапжаңы шипрдан коюп беребиз. Ошондо бизге да крыша болуп бере аласыңбы? Албетте, силерге дагы өтө сапаттуу крышалардан коюп беребиз. Байке, биз досум экөөбүз квартирада турабыз да, анан кийин квартира, үй өзүбүзгө алалы дедик эле. Алалы дедиңиздер, э? Эки бөлмөлүүдөн баштайлы. Бизде эки бөлмөлүү батирлер 74 квадрат болот, 600 доллардан болгондо 44 000 доллар болот, жарайбы? Эми кичине арзаныраак болсо жакшы болмок. Арзаныраак, э? Макул, эки бөлмөлүү кылабыз. Эки бөлмөлүү бизде 74 квадрат болот, 74 квадратын мынакей 21 000 доллар болот, жарайбы? Кымбат. Арзан болсо жакшы болмок. Канчага мындай эсеп алаттыңыздар? Бизде 200-300 сомго нал бермекпиз да, 200-300 сом болсо. Андай да мүмкүнчүлүк бар бизде. Чын эле? Мынакей, оңой эле. Көк бөрү киносуна киресиздер, билеттин ак жагына өзүңүздөрдүн аты жөнүңүздөрдү жазып туруп, кутучага саласыздар. Ошо менен 20-декабрда оюндун шарты боюнча балким бизден батир утуп аласыздар. Кечинде мен аялыма үчөөңөр тең чалыптырсыңар. Эмнеге чалдыңар эле? Сен? Случайно чалып алып турмун. Сен эмнеге чалдың эле? Сизди сурап чалгам. Эми сурабайсың. А сен эмнеге чаласың? Надо будет, дагы чалам. Жок, чалсаңыз чала бериңиз, просто 9дан кийин чалбай эле коюңузчу. Биз кичинекей бала уктатабыз да. Э, брат, бир аз урушасың, э? Кичине, кичине. Спарринг кылбайлыбы? Хорошо. Эртең залга келесиңби? Ооба. Спарринг эртең эле кылбайлы, бүгүн чарчап калдым, э. Мен. Э, брат. Эмне болду? Сен эме, декабрь эмне кыласың? Залда эле болгон го, биякта эле. А январьчы? А, январь Дубайга учуп атам. А давай спарринг, эме, январь 7си кылабыз, э? 7си? А, 7синде келип коем мен, буюрса 5инде келип коем даже. Болду. Тик февраль, марттарда көрбөйлү, э, шашпайлы, э. Марттарда. Ак шумкардай бийикте бол. Эй, эй, Шума, жана 1000 сом бербедик беле сага питание алып кел деп? Кана питание? Айтып атпаймынбы мен, 1000 сомду түшүрүп алдым жолдон деп. Эй, калп айтпачы, оозуң манты чытап атпайбы. А, жана сүйлөшкөн кызыма жолугуп калгам да, анан ал манты жеп алыптыр да, анан экөөбүз. Эй, лагман да чытап атпайбы, аны кайдан жедиң? А, лагман эме, анан келатсам дос балама жолугуп калдым да кафеденчи, анан кафеден ал лагман жеп отуруптур да. Э, туура эмес ойноп, бөлүшүп жедик аны, лагманды. Э, досум, машина куту болсун. Давай, рахмат, доске, ушуна бакчы. Ассалам алейкум. Ак жолдой машина. Э, доске, э, алмай, кийбе, булгамай. Э, жөн курачы, доске, сынап атамай. Жөнчү, доске. Жөн эле отургулачы, эмне болуп атасың, мындай эле көрүнөчү. Эмне туруш? Жаңы эле алдым го эми, доске, ё, сынап. Машина алсаң эле ушинтип каласың, доско. Кир дейт азыр могун баары. Аса, кеттикчи, отуруп, отуруп эле койчу. Техникада маян үрөсүң ушинтип. Кет, жөө эле. Деле алабыз. Э, макул, макул, аянбайм, отура бергиле. А, жакшы, жакшы. Жакшы. Айда, досум, кеттик. Э, жигиттер, келдик, эй, тургула, эй. А? Келдик, эй, Зайыр, эй, келдик. Алгачы молларыңды, кеткилечи. Мен аскин кургады, эй. Мага, доске. Давай. Машинаңа аянбай жүр, досум. Аянбайм, машина эч убакта аянбайм. Жолукпай эле калчы, пока, эй. Мон досум менен койчу. Ассалам алейкум, кандай өмүр? Э, Өмүр, акча берип турчу. Мен мага керек болуп атпайбы? Э, Өмүр, берип турчу, 2 күндө эле берем. Эми бирок керек болуп атат, Э, койчу. Өмүр, берип турчу. Э, Өмүр, Өмүр дейм. Мен сени сүйөм, Өмүр, мен сени сүйөм, Өмүр. Канча берейин? 500 берип турчу. Алдың го жаштыктын жазындалай ансең. Мен сени сүйөм, Өмүр. Жөн эле койчу, шашпай эле бересиң кийин. Салам алейкум. Койлор силердикиби? Ооба. Бул баасы канча болуп атат азыр? Койдубу же кара койдум? Ак койдун. Ак койдуку бир 5000ден өйдө го дейм. Кара койдукучу? Кара койдуку деле бир 5000ден өйдө. А булардын жанагы жүн чыгыш бериши кандай жүн? Ак койдубу же кара койдумбу? Эми ак койдун да. Ак кой деген бир 3 килограммдай жүн берет, жакшы болсо. Кара койчу? Кара кой деле бир 3 килограммдай берет. А чөп жеши кандай? Койдубу же кара койдумбу? Эми ак кой дей береличи. Ак кой деген бир эми 1,5дан ашык чөп дейт го дейм. Карачы? Кара деле 1,5дан ашык чөп дейт. Эттүү элеби, жакшы эле, эти жакшы эле. Э, жакшы эле чыгат. Ак койдумбу же кара койдумбу? Эмне эле кара деп атасың? Жок, эми просто актар менин коюм да. А караларчы? Карасы деле меники. Ting tang, walla walla bing bang. Э, доске, жүрүп цирк көрүп чыкпайбы, жаныбарлар келиптир ичинде. Койчу. Жаныбарлар бар. Ойлосоңчу. Коркпойсуңбу сен не? Эмнесинен коркосуң, жүрчү. Жөн. Ооба эле. Жаныбарлар бар экен. Э, корком мен азыр. Кыштык. Э. Брат, чыктык, чыктык. Эмнеге? Тетиңди карасаң, чыктык, брат. Э, эмне болду? Тетиңди көрдүңбү? Корккон жоксуңбу сен тетиң? Эмнеден? Тетигинден карабайсың, здоровый шкаф Сен накачанный. тигрди көрдүңбү? Тигр? Э. Тигр да бар. Кач, кач. Э, брат, жаман корккон экенсиң, э? Э, Корккон жокмун, брат, просто. Э, эмнесинен коркосуң анан, просто эле мына бат баттан. Качып кеттиң го жаман. Качкан жок, жөн эле бат баттан бастым го, ойчу, брат. Корккон экенсиң. Эй, эй, кел, кач! Эй, эй! Кач, давай! Жарым саатка кечиктиң. Бошураак отур, давай. Андай эмес, нормально отур. Ремениңди так. Аны эмес, башта ремень такпайсың. Алчы ключту. Аны эмес, башта ключту алчы. Сай, давай. От алдыр. Оозуң менен эмес, башта эле от алдыр. Акаң кара. Үстү менен кара. Аны эмес, мобу үстүн карабайсың. Эки жагын кара. Нормально? Аркага давай, кет. Аркага кайда. Сенби курьер? Кана менин пиццам? Сизге чалсам, албай койбодуңузбу. Э, мен бартам деп айтпадым беле мен сага? Мен жумуштан чыгып кеттим. Качан чыгып кеттиң? 2 мүнөт болду. Э, токто, э, токто, э, токто, эй! Жашоо кандай, мындай нааразычылыгыңыз жокпу? Элге кайрылыңыз. Эми айыл жергесинде албетте жашоо жаман да, кыйналдык, эл кыйналдык. Карабайсызбы эми, мамлекет ушу карап койбойт, көрүп атасыңар. Мына балдарым окууга барып келген, азап эле жеп атабыз, кыйналып кеттик, жашоо кыйын. Эптеп нан таап эле оокат кылып калдык, чынын айткандачы. Эми ошону карап койсо болот да. Эмне деген, эмне, тетиякка отуруп алышып эле жей беришеби? Кичине элди карап коюшпайбы? Кыйналды, элдин баары эле кыйналды, чынын айтканда. Силер деле кыйналдыңар, просто билгизбей атасыңар да. Эми сенин жумушуңар ошо, кыйналып. А кечээ сени чалып атат мага. Алло, ооба, жезде. Жакшы, кудайга шүгүр. Ой, жакшы, ооба, иштер жакшы, балдар жакшы, ооба, жакшы эле бар. Жакшы жатабыз, сонун эле, ооба, кудайга шүгүр, жакшы, рахмат. Өзүңүздөр жакшысыздар? Ооба, мейлиңиз, мейлиңиз. Анан эми ошону Fight anymore. I don't really, really wanna fake it no more. Салам алейкум, брат. Алейкум ассалам, кош келипсиң. Э, но магазинде же Ленин оригиналдарын сатат да? Бизде бар. А, красавчик. Э, но жөжөлөрүндү бир кийинтип, ништяк кылып коюш керек болот. Все, болду, жүрүңүз, кийгизебиз. Давай, кий жөжөлөрүн, давай, чип чип. Жөжөлөрүн короз кылып берип койдум го. Красавчик, брат, э.